мектеп окуучулары жайкы каникулду Сокольго барып эс алуу үчүн күтсө, кээ бирөө мындай муз үстүндө жылгаяк тебүүнү жактырып, кышкы каникулду дагы күткөндөр жок эмес. Кышкы каникулда мектеп окуучулары көпчүлүк учурда лыжа тебүүгө, тоого барса, кээ бирөө мындай муз үстүндө жылгаяк тебүүгө келгенди жактырат эмеспи? Бирок ата-энелер үчүн баланын коопсуздугу биринчи орунда турат. Эгер сиздин балаңыз биринчи жолу алгач ирет муз үстүндө коньки тээп турган болсо, кантип коопсуздук эрежелерин сактап, кантип өз ден соолугуна коркунуч алып келбөө керек экендигин сиздерге инструктор өздөрү өзү айтып берсин. Биз менен чогулуңуздар. Жаңы үйрөнгөндөргө биринчи мен кеңешимди берип кетет элем. Биринчи кеңешим баягы биринчи бут фасадкада фасадка болот. Биринчи мына бутуңуз ийилген мындай түс эмес, ийилген. Чтоб жыгылып барганда баягы музга жакынсын биринчи очередьте. А түс болгондо мисалы үчүн бутуң алдыга кетсе болду, артка жыгыласың. Это страховка жок. Ошон үчүн биздин страховка бул фасадка да, основной фасадка болот. Мына азыр адилетчилерге көргөзүп берет кандай тебишти. Фасадка. Фасадка. И анан елка. Бутту баштайт бияктан. Түртүнөт. Жайдан көргөзүп бер адилет. Раз, два, бир, эки, бир, эки. Мынакей өзүңүздөр байкап тургандай, ар бир муз аянтчасына барганда ушундай атайын жаңы үйрөнүп аткан адамдар үчүн пингвин деп аталган каражаттар бар. Бул тууралуу да маалымат берип койсоңуз бизге. Мисалы эми бизге ар кандай возрасттагы балдар келет. Мисалы үчүн кээ бирөө 5 жашта, кээ бирөө 6 жашта, алар араң эле бутуна турушат. Анан ушундай эмелер бар. Булардын да чоңдорго ылайыксыз да бар, мындай кичинекейге ылайыктуулары да бар дегенде, мына кичирээктерге балдарга бул болсо баягы боюна жараша бул чоңдорго да. Бууну кармап тепкен оңой жыгылбайсың, бир чети кармап аласың, болду тебесиң. Как обычно эле мындай эле пингвин то же самое ошо посадка менен эле тээп жүрө бересиң да. Адистер муз үстүндө жылгаяк тебүү баланын эркиндикке болгон көз карашын өзгөртөөрүн айтышат. Балаңыз мектепке барбай, үйдө эс алууда отурган кезинде убактысын керексиз нерселерге коротпоосунун алдын алыңыз. Интернет түйүндөрүнө барып өткөргөн убактысын болушунча пайдалуу иштерге короткону жакшы. Мисалы, түрдүү тил ирмдерине, бийге же өзү шыктуу курстарга жибергенге аракет кылганыңыз оң. Себеби анын ар бир мүнөтү маанилүү экенин унутпаңыз. Саламатсыңарбы, менин атым Акай, мен 5-чү класста окуйм. Мага кышкы каникулдар жагат. Себеби биз муз айылчасына келип хоккей ойногонду үйрөнөбүз, эс алабыз, тоолорго чыгып лыжа тебебиз, китеп окуйбуз, ойнойбуз, досторубуз менен жолугушабыз. Тоого лыжа тебүүгө барууга шартыңыз жок болсо, муз аянтчалары балаңыздын маанайын көтөрүү үчүн эң мыкты тандоо. Баланын коопсуздугун биринчи орунга койгонуңуз туура. Себеби жаңы үйрөнүп жатып ал атайын эрежелерди билбегендиктен денесин кокустатып алуусу толук мүмкүн. Бул учурда ар бир муз аянтчасында кезиккен туура тебүүнү үйрөтүүчү инструктордун жардамын колдонуп, кантип туура тебүү керек экендигин билип алыңыз. Ушул муз тебүү менен ашык салмакты дагы жоготсо болот да. Негизи эле бүт эле возрасттагылар үчүн эң пайдалуу деп эсептейм. Баарыңыздарды ушул муз аянтчасына чакырып кетмекчимин, келип эс алып бизде арзан баары, баалары баардык шарттар түзүлгөн. Баланын каалоосу, маанайы, көңүлү ата эне үчүн баарынан маанилүү эмеспи? Анын туура калыптануусу, эркиндикке жана өзүн алып жүрүүгө көз карашын туура калыптандыруу үчүн колуңуздан келген аракетиңизди кылганыңыз оң. Себеби анын келечекке болгон багыты ата эненин тарбиясынан жана балалыктагы таттуу мүнөттөрүнөн көз каранды. Балаңыздын унутулгус күндөрүн өзгөчө көз ирмемдерге бөлөңүз деген кеңеш бүгүнкү күндүн урааны болсун. Элнура Калыкова, Арген Салбаров, НТС.